Өлкөнүн финансы банк секторунун коопсуздугун жана финанс кредит уюмдарынын активдеринин сакталышын камсыз кылуу максатында Кыргыз Республикасынын Улуттук банкы коммерциялык банктарга жана ошондой эле банк эмес финанс кредиттик уюмдарына 2020 жылдын 7 октябрында өз ишин токтотуп, өлкөбүздөгү саясий абал туруктуу болгонго чейин коопсуздук чараларын күчөтүүнү сунуштайт. Улуттук эл карт төлөм системасы нак эмес төлөмдөрдү жүргүзүү мүмкүнчүлүгүн камсыз кылууну улантууда. Ошол эле учурда акча каражаттарын которууну камсыз кылган улуттук төлөм системаларынын ошондой эле чек ара аркылуу төлөмдөрдү ишке ашырууга мүмкүндүк берген эл аралык система SWIFT вактылуу токтотулду. Банктардын иши токтотулгондугуна байланыштуу жаралган ыңгайсыздарды кардарлар түшүнүү менен кабыл алуусун суранабыз. Улуттук банк азыркы учурда жагдайды байкоодо өлкөнүн финансылык жана төлөм системасынын туруктуулугун жана коопсуздугун камсыз кылуу үчүн тиешелүү чараларды колдонот.